İslam. Kitabımız. Kur'an. Peygamberimiz. Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Atamız. Kur'an. Atamız. Kur'an. Atamız. Биздин бул додон айылы мурдагы айылдарга карайт. 19-кылымдардын башында түзүлгөн додон айылы. Биздин айылда ушул айылда Ажы Төр атабыз өткөн, раматылык. Ошол кишинин ушул турган жерибиз мурда токой болгон да. Токойлуу жер болгон, эч ким караган эмес жер болгондо ушул Имар деген аштабыз өткөн, ошол аштабызга айткан экен. Ушул жерде элдин ордосу болот. Эл көп жыйылчу жер болот деген экен. Ошол Ажы Төр ата өткөндөн кийин Имар аштабыз биздин жаштагыларга айткан, ушул жерде деп. Бирок ошол маалда дагы бул жерде эчтеке болгон эмес. Кийин мына 95-жылдары биздин өзүбүздүн уулубуз Абутов Каныбектин башчылыгында ушул жер кароосуз калган жер ушул биздин спорт сарайга айлана баштады. Додон айылы бир атадан таркаганбыз. Додон деген кишиден таркаган ушул жамаат. 400 кожолукка жеттик азыр. Түтүн. 1436 жан бар. Биз биринчи монетиге кампа салайлы деп, балдар спорт зал кылабыз деп көөлөк куйган экен. Кирпич формовать кылган. Ошолорду анан жай жок болуп сарайдын ичинде калганда, мен колхозду уюштуруп келип калганда балдардан айттым, мен кирпичиңерди мага саткыла деп баасын сүйлөшүп, мен спорт бокс алып берем деп кылган көөлөктөрүн алып келген ошону курганбыз. Кийин ону будай кампа кылдык. Колхоз боюнча будай кампа кылып, будай таркатып иштеп жүргөндөн кийин уже чарбалар дагы жеке чарбага айланып кеткенден кийин анан ошол Каныбек иним келип ушуну бизге зал кылайлы, балдарды маштырайын, спорт залга бериңиздер дегенде мен баш болуп 11 додоңдун 11 аксакалы бар. Kanıbek 5'te terrekti kesesin üstüge 5000 son pul men koştum. Ana bir Allah'ın efsana. Kırım Kudadan nime tilese tilek maksatını versin. Allah'ın tut taşasın. Şumakam var. Etkileniyor. Sağ rahmat. İkinci kalbeki rahmat. Senin amurunu versin. Kalbek amurunu versin. Allah'ın kuvvetleri Tanrı. Daim bütün sağlığı versin. Yetin zamanlık versin. Kızıl bereke versin. Daim rahmatları versin. Yetin zamanlık kızıl bereke versin. Allah Tanrı. Allah'ın kuvvetleri versin. Tüm zamanlık kızıl bereke versin. Hey baldan. Araktan kaç. Aram avukattan kaç. Tutkay etti. Helal avukatta. Tutkay etti. Tada duruştu. Yelkener yerge tiyvesin. Amin. Amin. Yigit birim koldasın. Amin. Ağanın alıp girevergile. Kudaya hayırga varıp kürössüңөр жеңип жүргүлө. Алганыңар алтын болсын. Kuday Taala çok yerden küçü kuvvet versin. Daim salama şu dodonun averин көтөрүп жүрө турган жаштардан болгула. Атын эңер менен, үйү жайыңар менен, бардык додон ели менен daim саламат бололу, ойноп күлүп жүрүштү Алла насип кылсын. Şu Kanıbek balam diye Allah şu yüce tutulan adayatarsa şifasını özün verir. Ошолор дуа берип, ушул эмени берип кампаны. Ушулар өздөрү ошо жерден чемпиондор чыгарып атат, башка чыгып кийин мынаны элдин баягы эмеси менен, күчү менен, аристин күчү менен залды салып алдык. 69-жылдан биягыны ошол уюштуруп, акалар жардам бериңиздер, биз жамаат түзүп атабыз деп, жамаат түзүшүп, ушуну нөлдөн башташты да. Ошого отуруп кеде терең разы болосун да. Аллага ушу ар бир элге, ар бир журтка ушундай жакшы жигиттерден бирден экиден берип койсо, элибиз Кыргызстан биз эле додон эмес, Кыргызстан өсө өнүп кетет деген ойда да. Бул şu күндү көрсөткөн, бүгүн күндү көрсөткөн Аллахтын өзүгө көп шүгүрлөр болсун да. Биз şu күнгө жетебиз деп ойлогон эмеспиз өзүнө, бирок Алладан сураганбыз да. Алладан сурасак берет экен да. Көп сурасак берет экен.
Биз мактансак болбойт экен да. Алла өзү мактансын. Себеби буга далил биздин баштаган иштерибиз да. Биз кыйынчылыктан баштаппыз. Айтылгандай кыйынчылыктын аягы жакшы да. Жакшы экен. Ошону кандай десем экен, мен азыр 51 жаштамын. Анан мен курактуу адамдар бардыгы билет. О маалдагы жаштар кандай экенин. Аксакалдардан 3 жерди сурадык. Бербеди да. Эч бербейт. Силер мушташкансыңар, жаман аттуу болгонсуңар, силерге бербейт. Бирок ошол маалда да ошо балдар мени уккан, анан жанымда жакын досторум болгон, жанымда жүрүшкөн да. Анан биринчи бир эски сарайлардын подвалы мындай тамекичи жер болчу да. Ошол жерди сурасак бербей коюшкан. Ondan keyin ушул айылдын нарыгы бурчунда бир чоң сарай болгон. Тамеки алмалда тамеки иштегенбиз да. Анан ошол маалда тамекинин сарай болгон, чоң, өтө чоң. Ошонун бир бурчуну сураганбыз. Бурчуну сураганбызда анан бул 1995-жылы болгон, ноябрь айда. Кылыч деген досум экөөбүз барып Толман деген айыл булдан алысыраак жерде. Ошодо бир экскаватор бар экен, суранып келип, ноябрь айда ылай чыгартканбыз. Ылай чыгартып, анан кийин 5000-6000 ыгыш эмес, эми баягы балдар жашыга карап 3-класс, 5-класс, 11-класс болуп өздөрүгө ылайык ыгыш куюшкан да, мындайча айтканда. Анан 68-69 жылгы балдар ошонун бурчуга бир таштан бетон куй бермей болгон да, таш менен ылайды аралаштырып. Ошону максат кылып анан баягы ташты кылышкан. Анан ошо сарайды дагы сураса аксакалдар ошол жерден дагы бербей койгон да. Караң, өтө бир оор маселе, ушу биз сураган жерде эле аксакалдар бербей атат да, эч бербей атат. Анан баягы күбөлактарыбыз кыш кеп калды, эшикте калып кетти да. Эшикте калып кетти, анан балдарга бурчуга жыйдырдым ошо сарайды. Алла Таала амир берип, түшүмө бирдеке кирет да. Ошо түшүмдө бети көрүнбөгөн бир адам турат. Анан ушу жашыл көк кийимде бирөө турат, ол кандайдыр бир эгиздикте турат. Анан жанында мен турам, үчөөбүз турабыз да. Анан бул түш неге кирди деп ойлоном да. Өзү мушташка даярданып атабыз биз. Анан белиде чарчы бар, куру бар, түш көрүп атпаймынбы? Анан onu изденебиз да, анан бизде динди жакшы билген акабыз бар да. Анан барып сурадым да. Бул ушундай болду десем, сага кандайдыр бир неме берилиптир. Анан мен ойлодум, анан кандай болду десем, пайгамбарыбыз күрөшкөн экен да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям күрөшкөн экен, өтө катты күрөшкөн экен. Сахабалар да күрөшкөн экен да, палван болгон экен. Именно авратын жаап, белиге чарчы байлап, кур байлап. Анан кийин күрөшкөн экен да. Ошо китептен окуп берип атат. Мен өзүм окуй албайм да. Ал киши окуп берип атат. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шу динге киргизген мезгилде өтө бир чоң коомго барат экен да. Коомго барса, ол коомда ушундай палван адамдар жашайт экен. Бул Алла деген тааныбайт экен да. Анан жөнөкөй эле адамдары бир чоң талды кол менен сууратат экен да. Анан барып ошолорго Алла бар, жалгыз Алла бар десе, Алланы ким алып кел, биз күрөшөбүз дейт экен да. Десе, жок, Алланын кулу менмин, мени менен күрөшкүлө дейт экен. Анан ке десе, жок, силер менен күрөшпөй, мен күчтүүңөр менен күрөшөм дейт экен. Анан ортого жыйынга келет экен. Бул Курандагы сөз да. Ортого жыйынга келишет экен да, анан баягы эң күчтүү падышасын алып келет экен, ортого отурушат экен. Анан о киши келип, ошо адам келип, анан пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям көрүп күлөт экен да. Сен мени күрөшкө чакырдың дейт. Анан ооба, сиз деп сүйлөйт, уялып, сиз деп сүйлөйт, сиз менен күрөшөйүн дедим. Десе, анан ортого эмне коебуз дейт экен да. Десе, мен жыгылсам сиздин кулуңуз болоюн дейт экен да, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Сиз жыгылсаңыз, мен Аллахымды тааныйм дейт экен да. Ла иляха иллаллах Мухаммаду расулуллах калманы айтың дейт экен. Десе, анан кийин ол оңой эле көрөт экен аны. Майыл дейт экен, салаш эме болот экен, макул болот экен да. Экөө күрөшөт экен. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям белдеги курду кармап алдыңызды сурайт экен баягы палванданчы. Сурайт экен, кармадыңызбы дейт. Күрөшө берелиз, дегенде эле жыгылат экен, анан аркы палван. Жыгылып анан ишенбейт экен, туруп, жок, мен таяр эмесмин дейт экен. Ошону таяр эмесмин деп 2 жолу айтат экен да. Анан үчүнчүсүдө дагы чабып алганда Ла иляха иллаллах Мухаммаду расулуллах калма келтирген экен. Ошо коом жалпы динге кирген экен да. Ошонун себеби. Эми биздин түшүбүзгө шок киргенди баана болот дагы, анан мен изденем да, анан кандай мындай болот деп, анан кийин баягы ушул залды түптөй эле деп, анан биздин айылда 400 үй бүлө болсо, ошондо 140 үй бар эди. Анан мен түшүмө кирди деп мынтип айтканды тартынбайм да мен. Түшүнөгөндөн тартынбайм. Анан ошол маалда досторумду эшитип алып, Нурлан ажы азыр ажы болуп калды, Кылыч досумду эшитип алып, аркамдагы баардык балдарды эшитип алып, көчөгө чыгабыз да. Көчөгө чыгып, ошо 140 үйдөн 10 сомдон пул сураганбыз болгон. Ошол маалда. Пул сурагандан 70тасы берген. 700 сом. Анан калганы мыскылдаган. Кандай сенден мушташкак болсоң енді күрөшөсүң деп. Анан енді Алладан бериле турган нерсени бирөө кайтара албайт экен да. Алла Таала туруу жол көрсөтсө, бандалар бардыгы башка жака бура албайт экен да. Буга ушу белги болуп атат. Анан 700 сом эмне кылышыбыз керек энди? Мына ушу залга кирип тагып пол эмес да. Цемент.
Ошо Нуралы акабыз берген теректи 11 түп ничке терек берген да, аны кыркып тазалап анан мына ушул полдордун астына лага кылдырып салдырдык да. Анан мындай жакшы эмес да онда. Анан ошо Алмаз деген иним экөөбүз түнү менен кактык, бирок бобой калды. Анан агайыма барып, Мурза деген агайым бар, коңшу айылда, Грек-Римден сабак берет. Мат берип туруң 14та десем, келип көрөйүнчү деп анан көрүп, бул жакпайт деди да, бул бобой мындай немене шелдери бар эле да. Бул бобой мат койгонго башкадан устага кактырасың деген, мына устакан пол да ошол мезгилде 2000-жылгы кылынган нерсе мына полчу. Ошол Нуралы аканын берген теректер астында турат. Мына үстүндөгүнү 600 сомго 71-жылгы балдар уста болуп неме кылыш берген да, кагы беришкен. Анан ошо 450 нак берип, калганын ошо 100 бо пая берип кутулган аларданчы. Анан энди мына ушу көрүнүп турганы бул жакшы де да. Бул көрүнүп турганда мына дуал жок эде, мына дуал жок эле. А мына потолок да жок эде. Потолок жок, прямо неме шипр көрүнүп турат да, шелден ай көрүнүп турат, жылдыздар. Анан кар, билесиздер Омалда, билесиздер Омалда кар мындай жайыттаган муздар тоңуп өтө суук болот, билесиздер аны. Ошо мезгилде анан мунуну жылытыш үчүн мына дуалды балдар менен кесектерден алып келип уруп минерге чейин. Анан минергече мунаны кагып карматканбыз да. Чилденин күндө кышта бизде тоңойт да, баягы суу аккан жердечи. Балдар алып келип атат, Нурлан деген укам бар, Кудайыр деген укам бар, Такиев. Ошолор алып келип берип атат, мен урутам да мунаны. Мунаны урутам. Кайсы жери мына жери онап түштү да. Онап түштү. О кечкурунда да. Онап түштү, иле берген менчи. Колум ушундай неме болгон. Аны иле бергенде анан сыртка чыкканбыз. Сыртка чыгып немен алдан негедир мындай жүрөктөн бирдеке сүйлөгүм келгенде анан кула тарапты карап туруп Алладан сураган да мындай. Я Раббим, мен балдарым ушундай палван болсун, дүйнө кыдырсын. Дүйнө кыдырсын. Мен шолордун аркасынан дүйнө кыдырайын. Биздин азыр 4 бир тууган додоңдун балдары бирге чай ичпей атат. Алла Таала насып кылса ошо 4 бир тууганды бириктиргенге Алла Таала мага жардам берсин. Шу спорттун аркасынан бириктирип чогуу бир чай ичели. Айылдардын арасынан айырмалап, айылымды келет менин мактагым. Кыргызстандын төлөсүндө жайгашкан Додоң айылым келет менин бактагым. Додоң эли бирдиктүү эл дегендигин угуп жүрөм көп элдердин арасынан. Алыс жака ат артып барсам дагы, сыймыктанып Додоңдукмун деп айталам. Аксакалдар жаштарга насаат берсеңиздер, урушпастан мунасага келсеңиздер, бөлүнгөндү бөрү жемей адат баргы, жараткандан жакшылык тилеп жүрсөңүздөр. Айтышатпы, байлык деген колдун кири, бирде болсо бирде кетет учуп бири. Бул дүйнөдө түркүк болуп кала албайбыз, туулганга өлүм да бар, эрте кечпи. Айылдаштар бөлүнбөйлү, бир болойлу. Айылдаштар урушпайлы, оңолойлу. Жет атаны сүрүштүрүп эгер келсек, бир тууганбыз Додоң байлар, ойлонойлу. Bir atadan taragandı tana albayбыз. Dodоңдукту эки жака бөлө албайбыз. Кудай Таала жан алгычты жөнөткүчө bir айылda өмүр сүрүп bir жашайбыз. Рахмат, акалар, эжелер, бардыңарга мен машу спорт зал ачылганга силер сүйүнүп дуа кыла бергиле. Балдарыңар ошетте эч бир тополон койбойт. Бардыгы ошетте жакшы балдар. Отуруп чай ичпей калганда кичине башка отурат эле 4 туткан балдарычы айылда. Анан бул 2000-жылы урушуп кетишкен да, ошо как раз ошол маалдарда урушуп кеткенден чачыранды болуп кеткен. 4 баласы 4 жерде чай ичет, баягы Кудай болот го, ошол маалда 4 жерде отуруп чай ичет да, бирге ичпей. Анан ошондой деп ниет кылдым да, анан мынтип айттым да энди. Толук айтсам, чыгып туруп ошентип акандан кийин ошол мезгилде негедир оозума кептир Кызбурак деген ансамбль күчтүү эле да. Мен мына карап туруп айттым да, машетке бир чоң нерселер салайын мен. Ошо Кызбурак келип кызмат кылсын дейм да. Негедир шону дейм да. Анан ошо жаш балдар менен мектепте окуган балдар менен биз дуа кылабыз. Аламды ушу жерден багынтабыз деген ойдан баягы кирип турган дуалды бүтүргөнбүз мына. Полностью бүтүрүп, мынактарда бүтүрүп, аяк менин комнатам болгон, мынара складтар болгон аргы бет. Анан мунун үстүн эптеп ошонтип бүтүрүп, анан 2000-жылдан 2006-жылга чейин мына жерден 60 бала батат десеңиздер. Биз мынакка бир 2 километр жерге жүгүрөбүз. Мына шу тар жерде 60 бала батат да. Азыр чоң залга батпай калдык, бир 20-30 бала. Негедир шу жер ушундай кеңири да мен үчүн. 5,5га 11,5. Мына ичичи. Анан ошентип баягы утеплитель чибиз керек, башка кылыш керек. Баягы ковердан неме матты берди, бирок бетиге саган нерсе жок да. Бетиге саган ардек алып келем, балдар тез эле жыртып коет. Тез эле жыртып коет. Же бар башы дуалга тиет. Анан капка апликелер салып чекелерге коюп, анан Алкасым акам, бир Алкасым деген акам бар. Ол мына шу нерсени берген да, мына 2000-жылы. Мына азырча турат мына. Мына шу нерсени берген, ушуну жапканбыз анан. Буну кактын неме кылды, ушуну алып келип берген. Ушуну жаап, анан ушунун үстүнө тренировка кылдырганбыз. Анан ошентип жүрүп 2006-жылга чейин шу анан эч бир результат жок. Кайсы жерге барабыз, кайсы жылып келебиз да.
жыгылып келебиз дагы анан ушул Алланын эмеси менен ушу биринчи жолу Кыргызстан чемпионатка бизди чакырат. Амалда алыш деп аталбайт, кыргыз күрөшкө чакырат да, анан Жалал Абадта болуп өтөт. 2006 жылы ошол биз бул жерден чогулуп агайыбыз чогултуп бир машинага 12 адамды салып барган. Бир машинанын ичинде 12 адам барганбыз. Сүйүнгөнүбүздөн чемпионатка катышабыз деп. Ошол агайыбызга рахмат. Барып ошол жерде катышып Кыргызстан чемпионатына. Ошол жерде 3-чү орунду алып келгенбиз. Биринчи медалыбыз ошол болгон. Анан ошентип кыскасы баягы медаль биз үчүн ушундай стимул болгон. Элестетиңиздер, келип алып маякка тышкарыга килем илип, баягы медаль илип, балдарды алып кел, чалдарды алып кел, той кылып, мына медаль алдык, чындыгы медаль, битти. Ошо стимул баштады. Кийин Алибек Бакиров, Арнобектин үкасы Бакиров Алибек 2007 жылы сразу мындагы чемпионат Кыргызстанга чакырылып, Барбан Апайсактан барып, ол бирди алды 62-де. Онон 68 дагы калды. Онон международныйда ошон менен кеттик анан кийин. Анан чемпиондор уже көбөйүштү баштады, Алла Таала беришти баштады бизгечи. За этот бросок это чистая победа. Баба! Любой бросок на ягодицы. Чаудопа, молдавская трынта, армянский кол. Биздин залыбыз талапка туура келбей калды, балдарыбыз көп калды, чемпиондор чыгып калды. Анан эч мындай бир неме бой калды, эми ошон үчүн биз зал салышыбыз керек да. Анан маслихат кылып, анан Арис программасы Аллага берип кеп калат да. Арис программасы кандайдыр, ошол менен кеп калат. Анан ошо Арис программасы жардам берет да. Өзүбүз кошобуз, элибиз чогултат, бир сомдон чогултат, короче. Ошентип чогултуп отуруп, ошол мына сиздер көрүп турган зал салынат да. Бул салынат, өтө менен салынат. Анан залыбыз салып аткан мезгилде 9 май болуп калат дагы. Алтынбек Сулайманов деген депутатыбыз бар эле да. Ошо киши ошо сахабада чоң күрөш кылат дагы машина коет да. 31 коет. 31 коет дагы биринчи машина ошол биздинчи. Анан бу жерден Бектемир Медетбек деген баланы тарбиялаганбыз. 62-68 килограмм чыккан. О амалда вес болгон эмес. 100 километрда күрөшө берген, аз менен күрөшөт. Анан барып 100 канча адам ичиге анан күрөшкө салганбыз. Албек күрөшкө анан эң финалга анан чоң 130 килолог болгон менен эки чыгып калды. Уткан адам баягы машинаны алыш керек да. Эми Алла насип кылып, ошо Алтынбек Сулаймановдун машинасы бизге насип кылат да. Ошо машинанын байрактары менен 200 бала барганбыз да. Минип келебиз да бияка. Кийин Алтынбек Сулайманов биз жөнүндө информациялык кызыгып өзү келет бияка. Анан биз мына башталып калган. Бүтүп калган да башта. Бүт элек башталып калган. Башталгандан келет дагы өзү келип ушул жерде туруп сүйлөйт. Буну канчада бүтүрөсүң канек дейт да. 4 айда бүтүрөм деп. 4 айда бүтүрсөң мен сага ковер салып берем. Жаңы олимпийский ковер салып берем деди. Колу бериң деди. Ушуна кармадым. 4 айга жетпей бүтүрдүк. Ол адам келип өзүнүн колу менен салып кеткен. Ошол азыр беттеги ковер турат го, сары. Ошо салып берген. Канчада штук мат, анан ошону салып берген. 2011-жылы келип атабыз да энди. 2011-жылы ачылып, тойну кылып, эми барып отуруп, ошого чейин дагы бизге Зиядин Жамалдинов деген акабыз бар. Ол мат берген 14 штук. Башта биякта жүргөн маалдачы, жардам берген да. Демөчүлөрдүн бардыгын эсинден чыгарып коюшум бирок Алла Таала эстен чыгарбайт да. Бизге жардам бергендердичи. Эми караңыздар, 2016-жылы биз полный бардык Кыргызстан чакырып күрөш кылабыз дейбиз да. Уже биз жетилип калдык, балдар пул чогултту. Ар бир бала жамаатта шомонда канча болсо 1000 сомдон ташадык. Мисалы менин 3 уулум барбы? Менен 4та. 1000 сомдон ташсак 44000 болот да. 400 бала 400 000 чогултса элди чакырабыз да. Полный чакырабыз да. Мына жерде чоң күрөш өткөзөбүз. Чоң күрөш өткөзүп, ого чейин мына аксакалдар бизге берип, менге маданий борбор курду, ого чейин мен маданий борборду курам да. Караңыздар, бая күрөш бүтөт, чарчайбыз, анан Бектемир Медетбек чөнтөгүңүздө пулуңуз болсо мага единсе сап коюң, бул жак кетип аткенсиздер да. Мен машинага келген досторум менен отуруп, Кылыч, Ажи, Нурлан досум, анан Кудайыр палон болуп, биз жерге барып Камоктон деп анан ушинтип отуруп, Камок жок болуп, Кызылкия деген шаарга 17 километрге жетип барабыз да. Караңыздар да. О хикмат да. Мен о единица салам, анан жо бирдекелерди тап келем деп барганмын, бай машинада. Анан бир саат 12 болуп калган. Мана койсом машинамды. Аркамдан бирөө келип чаңытып койду да машинаны. Чаңытып койду, анан мен Кудайга пулду бердим, анан мага чаңыттым деп түшсөм, бая кыз бурактын кыздары түшүп кетип атыптыр. Олар Камокко кирип чыкса, анан балдар бар экен, барып сурадым да. Жолдо ушундай бир мероприятие болуп атат, музыка чыгып атат, жерге барып ичине ойной бергиле десем, мынабай койду да. Анан биз эки машинанын ортосу 1 метр. Анан турсак эле бая кыздар өтүп атат. Анан ошо аты ким эди? Сайкалбы? Сайкал, жаш кыз, сайкал. Анан сайкал десем токтоп калды.
карындашым, ушундай чоң мероприятие, 300 адам бар, азыр ушундай чоң мероприятияны бүтүрдүк да, ошол жерде ушундай болуп атат, барып кичине да бер десем, мынабай койду. Жок деди, эмнеге биз самолет менен учуп кетиш керек, регистрация 4-тө болот деди. Мен айттым. 16 жыл мурун сен канча жашта экениңди билбедим, карындашым. Мен ошол жерде дооканда тилиме саган экен. Азыр мен сени издеп келдим, сен мени издеп келдиң. Алла сени алып келди аркама дедим да. Сен азыр ошол кыз мени кийин көргөн болсо айтар ошол сөздү. Мен жалаң сүйлөбөйм да. Сен дедим, азыр мага унабай коюп, кетип самолет менен жетесиң жете турган жериңе дедим да. Сен издеп келдиң го, мен сени издеп келген жокмун карындашым десем, келип жерде ырдап анан биздин дуабызды алып, анан кетти да гастролго. Эң сонун болгон ошол. Ошентип жаңы залга өткөндөн кийин дагы Кудай буйрса көп чемпиондор чыкты. Аны ошентип отуруп залдарыбыздын маттары эскирди. Мастар 2 сантиметр болуп калды. Анан биздин отопление жакшы тебей калды. Сууп калды да, балдардын тренировка кылышка шарт болбой калды. Анан өзүм колум менен анан Чолпон Алыйнага кат жаздым. Жардам бериң биздин матыбызга деп. Аллага шүгүр тез жардам келди, ама тез болду. Азыр астында жаңы маттар бар да. Анан баягы отопление астырат, өзүңүздөр көрдүңүздөр бурчектеги. Быйыл мына 2 жылдан бери иштеп атабыз, өтө сонун жылып атат. Шарт түзүлүп калды. Эми ушу Кудай буйрса кыргыз элимди дүйнөгө таанытканга ушу биздин балдар бардыгы даяр. Алхамдулилла, Алла Таала өзү жардам берген болсо, мына 3 балабыз кече дүйнөлүк чемпионатка жолдомо алып келди, кече күнү эле. Чемпионат Кыргызстан өткөндө Алла Таала берди. Кудай буйрса ошо Алланын биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын күрөшүнү дүйнөгө таратканга биздин балдар даяр. Анан ушул күндөргө чейин канча адам жардам берген болсо, Алла өзү эсеп кытап кылат. Ошолор эки дүйнө бактылуу болсун. Бизге жардам бергендерге Алла Таала өзү жардам берсин. Мисалы, биринчи жардам сураганда 2004-жылы Байман акега кат жазганмын да. Өмүр кыска экен, Байман акебиз өтүп кетти да Алла. Мен ишенем, шу күрөшүбүз Олимпиадага жете турган болсо, адилет башыбызда турса, шу залдан, кичинекей залдан Олимпиаданын чемпиону чыгат деген үмүтүм бар да.